Ал анын пайгамбар мечити мына. Ой, Ааламдын пайгамбарынын мечити мына. Ушул мечит экен. Пайгамбардын сүйөгү тетиги жерде турат, тетиги жерде. Тетиги жерде жатат пайгамбардын сүйөгү. Ошонун алдында. Булар музей экен бияктагы. Азыр сахабалардын музейсине баратабыз. Сахабаларым адамдын көптүгүнөн баш адашат тим эле. Артыш улуу айда, орозо убагында келгендер дүйнөдөн аябай көп экен. Келатканда Хиджа шаарына түштүк. Хиджа шаарына түштүк, аябай чоң шаар экен, ал дагы 4,5 миллион адам жашаган, аябай аяк баш чоң жок шаар экен аябай. Ал жерден 6 саатпы, 5 саатта ушу Меккеге келип түштүк. Мына пайгамбардын мечити, могу үстүндөгү зонтиктер экен. Могу зонтиктердин бирөө эле 4,5 миллион доллар экен курулганы. 250 зонтик бар экен ушундай. Курган экен да булар. Шаар бүт эле мраморный, зданиялары разновидный. Аябай кооз, өтө катуу чоң бийиги жок экен, бирок 12, 13 этаж, бирок аябай сонун эметилген да. Жакшы. Эй, мен тартып койчу, балам, кел. Могу жерде мен видеого кошуп кой. Жөн видеого кошуп кой. Рахмат. Азыр сахабалардын эмесине баратабыз. Сахабалардын мүрзөсүнө баратабыз балдар менен. Ошолорду кичине жолдо катары тартып кичине баратам. Баскыла, балдар, адашып калбагыла. Биздин балдар могу меникине жилет кийип кетип аткан балдар мына алдыдагы сары жилеттерден. Чогуу барган 33 адам бирге келгенбиз. Ошо мына зданиялар, мояк музейлер экен, мояк жакта эле музейлер. Мына пайгамбардын мечити могу, ошонун мунарасы, пайгамбар жаткан мүрзөнүн ушул мунара, могу жалгыз чоң мунара. Аябай куруп туруп, Медина таптаза болгон, бүт эле мрамор шаар экен. Могу тегерегинин баары гостиница, могу морку үйлөрдүн баары гостиница экен. Аябай бай турушат экен. Чоң шаар экен Медина, аяк баш көрмөйт Мединаны деле. Что бир туугандар ар бирин ушул жака келип кетишти насип кылсын. Баардык жакындарыма, досторума, ушу өзүмдүн инилерим, эжелериме, карындаштарыма, баардыгына каалоорум ушул. Инилерим, Канатым, улугум, Майрамбегим, Кубаным, Адилетим, инилерим, Улан, канча кемдин балдары бүт. Алыс, Нурланын балдары, Жылдыздын балдары ушул жака келип кетишин насип кылсын Аллах баарына, ушу жээндердин баарына. Аллахым, мына ушул жака келип атабыз, бияк музей экен, могу жер. Музей экен, могу чоң здание. Бияк ушу бүт баардыгы тең. Эме тегерек бүт эле мечит бияктынчы. Ушунун баары тең гостиницалар экен могу. Анча миллиондогон адамдар батпайт, быпылдайт жөн эле. Намаз окуйн десең, араң орун табасың адамдын көптүгүнөн. Аллахым ушул жерде ибадат кылып алсын деп жөнөткөн экен да ааламдагы пенделер ушул жака. Нигериядан канчалаган адам, Африкадан келип атат карасаң. Кавказдан келип атат, Средняя Азиядан, баары Япония, Кытайдан бери келип атат. Бүт көрөт экенсиң. Келген кеткендер ар кандай, ошо бир туугандар, баарыңарга дуба кылып атам. Пайгамбарыма салам айтып кирип атабыз. Сахабаларына кирип атабыз. Анан ошо баарыңарга түн ичинде туруп алып түнкү намазда, түнкү намаздан саат 4төн баштап таңкы намаз баамдат намазга ошо эл менен ошо эмеде отурабыз, мечитте же болбосо сырттагы зонтиктин алдында таза аба жуталы деп. Ошол жакта нөбөт кылып, анан дуба кылып атам баарына. Баардык тилек дубаларымды Аллах кабыл кылсын. Силерди ушул жака келишиңер Аллах насип кылсын. Амин.